Чындап келгенде, татыктуулардын татыктуусу. Бул киши суроону барго, баары үтүр точкасына чейин билет. Шабылдап атпай элечи, таптаза кылып эле. Ушунчалык бала, бала деп атабыз, мамлекет деп атабыз, калп эле күймүш болуп, кулакка лапшаны илип атабыз. Эмне проблема болуп атты? Түштөнүүгө түшкөндө ашканага туалеттин же туалетный бумагасы жок. Уялбайсыңбы ушунча? Ушул адамдардын алдына келип туалет айткандан уялбайсыңбы? Бизге эле кыйын болду. Үй жактан Адахан Кимсанбаевич урушат, бияктан Камчыбек Кыдыршаевич урушат, акелерим. Ничего, баары жакшы болот ынтымакта болсок. Ошон үчүн талтайбай бир тарап. Бир тарапта турсаңыз, ошондо урушпайт эч ким. Эртең ачып алгандан кийин бир тешигинен, задний проходунан местныйларды киргизип, жанакындай болуп кеткен турган болгон болсо, чатак болот да. Саламатсызбы, Алмаз Бек Ахунжанович, кандайсыз, Бек? Депутаттар күбө. Депутаттар, туура айтамбы? Кагаз карап окудумбу? Карап алсаңыздар, кагаз астыбыздагы күн тартиби. Тим эле жестко кылып салгым келип атат да баарын. Бирок эми кылмыш жасаган адамдарга кылмыш куугунтуктоонун эскертүү мөөнөттөрү шарттуу түрдө мөөнөтүнөн мурда бошотуу жана ошондой эле мунапыс жөнүндө акт колдонууну жокко чыгаруу боюнча жеңилдер камтыйт. Вольно дебей коюптур да силерге. Да, расслабиться этип отургула эми. Эч кыжаат болбоңуз. Вольно болуп отура бериңиз. Болду. Колдоп берип коюңуздар, экинчи үчүн суроо жок эле колдоп берип койсоңуздар, эми баягы суроонун баарын бердик да. Рахмат. Урматтуу депутаттар, макулбузбу? Анда добушка коеюн, добуш бериңиздер.